Өзүңүздү жашарта турган ден соолуктун эликсири. Эмнеден жасалган? 200 грамм сулуу, ол колуңузду толтуруп мейиз, лимон, алма, бал. Муну мен сиздерге сонун кылып жазып, мына могул жака калтырып койдум. Төкпөй чачпай майдалап, толук технологиясы менен жазып койдум. Эң негизгиси айтайын дегеним, ички органдар, мээ, кан тамыр, жүрөк, кыскасы, бөйрөк, баардыгына ушундай түздөн түз таасирин бере турган суусундук. Кудай сактасын, канча деген адамдар ооруп, бейтапканаларда жатат. Мына ошолорго дагы сонун ушундай суусундук кылып бериңиздер. Дүкөндөрдөн баягы консервант аралаштырылган ар түрдүү сокторду алып бергенден көрө ушуну жасап барсаңыздар, сиздерге рахмат дейт. Анан ден соолуктун чыңдоо үчүн алдын алган профилактика деп коебуз го, мына ошого, ушул ден соолукту чыңдаганга профилактика ушул эң бир керемет. Ушуну жасаганды ар бир үй бүлө үйрөнүңүздөр. Мен сиздерге ден соолук каалайм, жакшылык каалайм.